Kayda. Meni bir gana yolu soru doprosko çakırıştı. Bir gana yolu. Eğer de 2 ayda bizde bir yolu 40 terge ölçü terge otan. Buna ki İçki İşler Ministerliğinin aldığında oşo terge başkarmalığında 40 terge ölçüden turgan atayın top tüzülgön. Eğer de oşo 40 terge ölçüden turgan top 2 ayda bizde bir yolu terge turgan bolso. Oşo çakırganda Rafşan Jeenbekovdan bergen sorularını aytıp bireyim mi? Emne degen soru beret maga. Facebook barakçan bar mı? Ya oşo 40 terge ölçüden terge turgan işi aytplaş. Emne üçün birlikte sındaysın? Деген суроону бере турган болсо, ошол тергөө тобу. Анда тергөө тобунун дагы азыркы саватсыз бийликтин дагы деңгээли мына ушул болуп эсептелет. 2 айда 40 кишинин берген суроосу мага ушул. Кандайдыр бир бийлик, мисалы, оппозициядан чыгып, бийликти сындап алсаң бошотобуз дегенде кандайдыр бир саясий созулуш болгон жокпу? Андайды айткан жок, бирок тергөөдө тергөө айтты, сүйлөшпөйсүңөрбү бийлик менен? İşte bitirölü, murdarlarday bol, başkalarday bol, sizler de bitirmeysin örbü. Mına arağardan 5-6 kişi satı atat, dep maga jek aytıldı. Oşolar görsötme beri atat dedi. Men mintip aittim. Kim satılsa türmödön çıkarıp koygula. Antkeni satılgandardın bardığı türmödön çıkat batele. Sülöşü alıp, sodalaşıp. Koytaş boyunca oşonday bolgon. Koytaş boyunca meni kamardan aldığında 2 kişini türmödö jatkan maga görsötme alıp durup meni kamaşkan. Al ekoyun çıkarkan. Мен так ошентип айттым. Мен Койташ боюнча муну өткөм. Ким көрсөтмө берди? Ким бийлик менен соодалашып атат, чыгарып кой бергиле. Соодалашпагандар, сатылбагандар биз түрмөгө даяр болуп келгенбиз. Биз түрмөгө отурууга даярбыз деп тергөөчүгө мен ушундай жооп бердим. Кармоо шарты кандай? Азыр сыртта дагы оору жүрүп атпайбы? Анан эпидемиологиялык абал түрмөдө. Түрмөнүн ичинде түрмө түзүлгөн бизге. Түрмөдө бир шарт. Түрмөнүн ичинде бизде саясий өңүттө камалган мага окшогондорго дагы бир түрмө бар. Ал бекем тартип, бекем талап, кошумча видеокамералар, кошумча талап коюлат, кошумча глушительдер коюлат. Мына ошондой түрмөдө отуруп атабыз. Бирок түрмөдөгүлөрдүн мамилеси жаман деп айтпай, мыйзамдын чегинде мамиле кылат, бирок аларды жогорукулар басым кылып аткандан кийин алар бизге аябагандай бекем талап коюп, бекем тартипти коюп кайтарып алышат. Жерде айырмасы бар. Мурда токтомго кирген адамдар жок болуп кетти. А мурдагы койгон күнөөлөрдүн баардыгы таптакыр башка болуп, азыркы бүгүнкү токтомдо таптакыр башка күнөө болуп атат. Бул эмне деген сөз? Бул деген сөз булар сабатсыздар. Азыркы отурган бийликтегилердин баардыгы сабаты жок, билими жоктур. Булар ойлогон кемпироват боюнча камасак, биз ошо менен булардын баардыгын үнүн басабыз деп. Анан кийин түшүндү, кемпироват менен камап утулганын эми билишти. Анткени бүгүн эртең тарыхта кимде ким кемпироват менен камалды, бардыгы баатыр болот, бардыгы патриот болот, бардыгы кыргыз элине кызмат кылган саясатчылар, жарандык активисттер жана укук коргоочулар болот. Ал эми кемпироват боюнча камап аткандар, алардын бардыгы келечекте утулат жана кыргыз элинин каргышына кала тургандар болот. Ошон үчүн эми айлалары кеткенде кемпироват деген сөздү алып биздин бардыгыбыз төңкөрүш уюштуруп атат. Ошого аракет кылган деген эми башка жомокту токуп атышат. Мына булардын сабатсыздыгынын жыйынтыгы. Бир дагы иште далил жок. Мисалы мынакей, мени эмне үчүн камады деген суроого өздөрү жооп бере алышпайт. Мен керек болсо митинг кылалы деп айткан эмесмин. Мен тетирисинче ошол жерде чогулушта айткам, биз Садыр Жапаров менен жолугалы. Оппозиция ошол менен тил табышканга аракет кылалы, сүйлөшүү жүргүзөлү деп. Эми мага эмне күнөөлөрүн коёрун таппай, муну окшогон мамлекеттик төңкөрүш жасаганга аракет кылган деген бүгүн башка токтомду токуп келишти. Ушул. Мен силерге бир нерсени айтып берейин, дагы маанилүү. Бизди Жапаров айтып атат, элдин баардыгынын башына айлантып атышат булар кемпироват боюнча деп. Эми мен бир фактыларды айтайын, урматтуу журналисттер. Мынакей өзүңөр таап алсаңар болот, интернетте мунун бардыгы жүрөт. Ташиев 25 апрелде Куршапта эл менен жолукканда эмне деп айтты эле? Ташиевдин сөзү, мен сөзүнөн анча мынча жаңылышым мүмкүн да болжол менен. Ал айткан, кемпироватты эгерде эл талап кыла турган болсо, силер талап кыла турган болсоңор, менин атам ушул жерде өскөн, менин апам ушул жерде өскөн, чоң атам ушул жерде өскөн, биз силер айта турган болсоңор, силер бийликтин булагысыңар, биз кемпироватты бербейбиз деген. Чынбы?
Çin ben öyleyim, ben jalgan aytkan jokmun. Экинчиси, 26 апрелде Алабукада Тогоор эл менен жолуккан, эсиңердеби? Ошол жерде минтип айткан. Кемпироватты бербей турган болуп атабыз. Ал эми 19 000 гектар жер боюнча. Ал биздин жер экени далил бар. Мен силерге азыр айтпай турайын да, анан кеп папканы жанына бирөө алып келип, папканы алып келди. Анан ошол папканы алып келгенде минтип айткан. Мага папканы берчи. Мына бул биздин жер. Биз толугу менен биздин жерди өзүбүзгө кайтарып алабыз. Анын жолун мен азырынча айтпай турайын, бирок бардык документтери бар деп. Анын жыйынтыгы мындай болгон. Жогорку совет ЛДК айыл өкмөттөрүнүн райкомдордун, обкомдордун чыгарган чечими азыркы тил менен айтканда ратификация кылган эмес, караган эмес. Мына ушуга таянып 19 000 гектар жер талаштуу жер эмес, ал биздин жер деп Ташиев айткан. Эми урматтуу журналисттер, ким башын айлантып атат элдин? Садыр Жапаров элдин башын айлантып атабы? Же камчы Ташиев элдин башын айлантып атабы? Мына экөөсү элдин бардыгынын башын айлантып, жалган айтып, келечектеги кыргыз элинин ырыскысын, келечегибиздин ырыскысын, мамлекетибиздин бүтүндүгүн, суверенитетин тебелектеп сеп туруп, Өзбекстанга кемпироватты өткөрүп беришти. Мынакей элдин башын айланткан Ташиев менен Садыр Жапаров биз эмес. Мен булардан коркон эмесмин эч убакта. Мен бул экөөдөн коркпойм. Түрмөгө канча отурсам да отурганга даярмын. Бирок кыргыз эли билип койгула. Элдин башын айланткан, элди алдаган Садыр Жапаров менен Камчы Ташиев болуп эсептелет.